Компаниясына акча коюп утушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз, андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль смс болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсон, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Гүлжайна 470 айдаса, Ырыс эже 570 айдаса, меники 670. Алардыкы кнопка менен болсо, меники мындай. Кет. Көрдүңбү? Так что кнопкасы жок. Могу менен любой жерин чыгып койсоң, кетет да скорость. Менен сен иштейт. Көрдүң беле ушундай машинаны? Кумарым ай, камайынча жөн койбосом деп койсо. Аталып өчкөн машина. Мына, эжеке, сиздикине окшоп эле аталып өчкөн машиналар. Мен Кнопкасын басып койсо эле аталат. Мынтип басып койсо аталат, мынтип басып койсо өчүп калат кайра. Ошондой эле сиздики.